тогуз ай аралыгында мамлекеттик сектордун чыгашалары жети бүтүн миллиард сом болды. ал эми бюджеттин ресурстары 300 миллиард сомго жетти бул арада салыктык төлөмдөр жүз элүү пайызга ашык болсо да, да күтүлбөгөн чыгымдар менен коштолду ушул жылдың тогуз айында ошол эки эсеге өсүп төрт миллиард төрт жүз миллиард сомду каржыладык бул ошол былтыркы жылдын жылдык көрсөткүчүнүн деңгээлинде каржыладык деп айтсак болот ал эми мамлекеттик инвестициялар боюнча бұл жол тармағына 8 миллиард 600 жүз миллион сом қаржыланды. жалпысынан жол тармағына 15 беш миллиард жети миллион сом багытталды жыл башынан бери тышкы жана ички карыздар да өз убагында төлөнүп андан сырткары азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуудагы каражаттар да тынымсыз каржыланууда тогуз ай аралыгында көрсөтүлгөн графиктен артта калып же болбосо акча тартыш болгон учурлар катталган жок бюджеттин чыгашаларына токтоло кетсек эки миң жыйырма биринчи жылы эки бүтүн ондон эки миллиард сом болгон ал эми быйылкы жылдын тогуз айында бюджеттин чыгаша бөлүгү жети жарым миллиард сомго жеткен быйылкы жалпы сарптала турган бюджеттин көлөмү сегиз бүтүн он сегиз миллиард сом болуп эсептелет чыгашанын басымдуу бөлүгү айлык акылар айыл чарба тармагын колдоо энергетикалык коопсуздукту бекемдөө элдин социалдык турмушун жакшыртуу жана баткен облусун калыбына келтирүүдөгү бөлүнгөн суммалар апрель август айларын кошкондо 320 миңден ашык мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин айлык акылары жогорулап бул суммалар чыгымдардын олуттуу бөлүгүн түздү учурда бардык маяналары жогорула турган бөлүктү төлөөдө ондон миллиард сом болот ар бир мугалим эгерде өзүнүн айлыгын айлығын эсептегиси келсе токтом чыккан ал токтом ачык 181- сексен биринчи токтом ошондон эле карап туруп эле билип койсо болот өзүнүн айлыгы кандай экенин биз ушул апрелден баштап баягы методикасын аябай жөнөкөйлөштүргөнбүз ар бир мугалим баягы бухгалтердик кесипти болбосо деле мындай жөнөкөй эле эсептеп алууга мүмкүнчүлүгү бар болуш үчүн агартуучулардын айлыгынан сырткары биринчи январдан тарта жөлөк пулдардын көбөйүшүнө он үч бүтүн ондон сегиз миллиард сом каралган биринчи июндан тарта жогорулаган жөлөк пулга болсо кошумча дагы эки бүтүн ондон эки миллиард сом бөлүнүп берилди Eliza Normatava, Ruslan Sabatarov, Falatou 24.